Сыдык. Вы сарашпадыңыз? Сейчас. Аты жөнүңүз ким? Ким? Максат. Максат Тургунбаев. Кимдин активистисиз? Бакыт. Бакыт Сыдыковдун. А эмнеге сиз мынтип контролдоп атасыз? Бизге ушундай буйрук берди. Ким буйрук берди ушундай? Өзү. Мүмкүн эмес десек, мына жактан уруксат берилген экен. Мындай наука. Бут чечип беребизби? Берейин, уруксатпы? На. Толук эле телевизорду көрөм. Телевизорго эле коюшту да, фамилияны окуп турабыз биз. Телевизор. Эме, кабелдерин тартып коюп, кайсы жака кеткен онлайн совет. Кабель жок. Ал камераны шайлоодо койгон. Балам айтып эле, онан эле көрүп турат. Келген адамдардын баарын контролдоп атасыңар, э, туурабы? Максат эмне аларды контролдош үчүн? Силер шайлоочуларды контролдоп атпайсыңарбы? Эмне максат, эмне, айтыңызчы. Биз жөн эле шайлоочулар тизмеден өзүбүз чыккан адамды эле байкап турабыз, башка эмес. Адамдар. Ошо адамдарыбызды текшерип атабыз десеңизчи, контроль ушул шайлоочулар, ошолордун баардыгычы. Ооба, шайлоочу. Ошолордун баары шайлоочулар деп атат. Шайлоочуларга мындай эмеде өнөктүгүндө эже андай тоскоолдук кылбай, мына ортосуна илип койсоң, карасаң, камераны мына бул жактан тартыш керек, сырттанчы. Анан силер ортого не помещение. Биз мониторинг эле койдук, ошо адамдар тартканга эмес, мониторинг эле койдук. Монитор кандай монитор? Ал эмне деген монитор? Мисалы, ошо келген адамдардын фамилиясы эле келет. Контролдоп атасыңар. Жөн эле, ооба. Аты жөнүм болсо, милицияга айтам да мен дагы. Аты жөнүңүз ким? Ким болот? Кимдин өкүлүсүз? Мен Бакыт Сыдыковдун өкүлүмүн. Жакшы экен анда.